Биз бүгүн Ала тоого барабыз. Бакыт көтөрө келген колундагы баштыгын келинчегине сунуп, алкымынан жыттап алды. Ресторангабы? Эмнеге? Бир жакшы иш болдубу? Кымбат суроолу көздөрү менен күйөөсүнө тигилип калды. Жакшы кабар бардай туюлбады. Тескерисинче, бакыттын өңү кумсарып турган. Сөзсүз эле бир повод болуш керекпи? Аялымды каалаган учурда каалаган жериме алып барам да. Батырак кийин. Бүгүн сен сулуу болушуң керек. Жакпай турду кымбатка ушул кеч. Ыргылжың боло баштыкка кол сунду. Мына кызык кыска, кара, тыкыйган көйнөк экен. Төшөк муш ачык. Ушуну кийемби? Деп ичинен чочуп алды. Жок, ал кымбаттын солкулдаган жаш денесине апакай өңүнө куп жарашат дечи. Бирок кызганчак күйөөсү бул сыяктуу көйнөктү сатып берип кийгизип, эл алдына алып чыкмак турсун. Жаш келинчегин көчөгө жөнү жок чыгаргысы келбейт. Кыздын көңүлү кызылда деген чын. Көйнөктү кийип, маралдай керилген келбетин көзгүдөн карап туруп таттуу жылмайып алды. Унутуп кала жаздаган турбаймынбы? Бул көйнөккө сөзсүз моу чынжыр, иймек керек. Кичинекей кутуну сунуп кирип келген бакыт саамга аптыгып туруп калды. Ооба, келинчеги сулуу. Бирок береги үлбүрөгөн алсыз, назик жарыктын алдында көзгүдөн чагылышып өзгөчө керемет жан көрүнүп кетти. Ан сайын кызганычы күчөп, каны башына тээп чыкты. Анткени билет, кымбаттын денеси жанында, өзүнүн колунда болгону менен көңүлү. Ох, болду, аны ойлоно берсең жинди болуп кетесиң. Ал бар бир сеники, акыры бут алдыңа мышыктай ийилип жатып берет, толугу менен сеники болот. Ичинен ушинтип сүйлөнүп алды. Бүгүнкү кечтин кандай болоору көз алдына тартыла түштү. Алатай баратат, кымбатты байкап көрүшү керек, унуттуу анысын. Алатоонун алдында машиналар көп экен, чоң той болуп жатканбы? Айтчы, бирөөнүн тоюна келдикпи? Жок. Бүгүн жип кардарлары үчүн атайын кеч уюштуруп жатыптыр. Жаш келиндин кызыгуусу өчөтүшүп, кымбат машиналарды кайдыгер карап өтө берди. Сендей адам жалгыз. Жалгыз. Көңүлгө жат болуп сиңген. Түнү түшүнөн, күндүз оюнан кетпеген үн солуктай түштү бүт денеси. Буттары кишенделип, күйөөсүнө байкатпай беймарал келаткан басыгын андан ары улантыш тозок болуп кетти. Дагы эмне кыйноосуна туш болдум, Кудай. Кантип адашсың? Үлбүрөгөн шамдардын сыйкырдуу жарыгында Самат тырдап жатыптыр. Анын Саматы, коңур үндүү, кой көздүү, ал үчүн оттон да, суудан да тайбаган, анын бакыты үчүн өзүнүн бактысынан баш тарткан Саматы. Бир калыпта созулуп жаткан үн күтүүсүздөн тир түзүлө түштү. Кантип байкабасын, ал да көрдү залга кимдин киргенин. Саамга үзүлгөнүн кайрадан акырын уланды. Тиктешүү, тирешүү, көз менен сүйлөшүү башталды. Бири бирин чексиз сүйгөн, ата энелердин кызыкчылыгынан, коомдук пикирден атта өтө албай баш ийип берген армандуу эки жүрөктүн сүйлөшүүсү. Алардын кир пикир меминен бери көз жадымда калтырбай байкап отурган үчүнчү адамдын каары, заары. Залда сыягы көп эле адам чогулган өңдү. Бакыт ата энесинин жалгыз уулу. Кыргызстандын бир четин тиреп тургандай дымагы бар кишилердин уулу. Андыктан жүгүрүп келип, аны менен учурашып, жаш келинине карата комплимент жаадыргандар көп эле болуп жатты. Көнүп калган жыр-жур сөздөр менен жылмаюу өзүнөн өзү айтылып, өзүнөн өзү жаралып, келиндин кандай абалда турганын байкагандар деле болгон жок. Кошоматчылардын бири жүгүрүп барып, атайы кымбат үчүн ырзаказ кылып, бакыт экөөнүн ортого бийге чакырып калды. Кыжынып турган күйөөсү эригиши кымбатты ырчынын алдына чейин жетелеп барып, капшыра кучактай бийледи. Айланасындагы элдин көзүнө илсечи, өөп жыттап шыбырап жатты. Сен меникисиң, жалгыз гана меникисиң. Сени кызганам. Анткени сен башканы сүйөсүң. Келинчегине кумар кана элек жигит да деген эл жылмайып, анын оо жок жоругуна кечирим таап жатты. Ошол залда жаш келин каргылдана үн созуп жаткан ырчы, анан келинчегин уйпалап жаткан жигит гана билди бул оо жоктуктун себебин. Ар биринин арманы өзүнө туура деп эсептеген чындыгы бар. Кимисиникин туура дей аласың? Сүйүү болгон жерде дайыма кызганыч болуп келген. Сүйүшкөн эки жүрөккө каршы турган үчүнчү жүрөк да дайыма болуп келген. Турмуштун кызыгы ушунда окшобойбу?